Камакта отурган Атамекен фракциясынын лидеринин кайрылуусун жогорку кеңештин жалпы жыйында окуп берели деген демилгеден депутаттар жаа бою качып туруп алышты. Мурдагыдан бир аз активдүүлүгүн көргөзгөн социал демократтардын катары тазаланат деген кеп тарап жаткан. Эгер ошол эмиш чын болсо, Өмүрбек Текебаевга каршы чыгып жаткан депутаттардын деле ал акыбалын түшүнсө болот. Атамекендин лидеринин кайрылуусу абага кабар алганы келип кеткен жогорку кеңештин төрагасына, айрым фракция лидерлерине ыраазычылык билдирүү менен башталат. Жеке маселе менен эмес, мамлекеттин келечеги үчүн ичи уйгу туйгу болуп жатканын айткан Өмүрбек Текебаев Алмазбек Атамбаевдин 4 мартта сүйлөгөн сөзүндө Бакыт Төрөбаевдин айткандарын бурмалоо менен жогорку кеңешти таркатуу ниети бар экендигин билдирди дейт. Мен Алмазбек Атамбаевдин парламентти таратуу ниетинин тереңинде эмне максаттар, эмне мүдөөлөр жатканын алаканга салгандай даана так көрүп турам. Биринчиден, соңку учурда жогорку кеңеште болуп жаткан талаш тартыштар, жандуу дискуссиялар, мамлекеттик башкарууда парламенттин ролу эбегейсиз экендигин туюнтуп, саясий кризисти чечүүдө бул органдын мүмкүнчүлүгү барган сайын кеңейип жатканы даана байкалып, талкуулардын деңгээли баштагыдан да сапаттуу мүнөз күтө баштады. Кандайдыр орчундуу чечимдерди кабыл алууда жана коомдук саясий мааниге ээ курч көйгөйлөрдү чечүүдө, ошондой эле мамлекеттин туруктуулугуна, коомдогу бейпилдикке, стабилдүүлүккө карата күтүлчү кокус жагдайларды, коркунучтарды жайгарууда парламенттеги жеке таасири каалаган учурда каалагандай калчыган дарамети кескин жоголуп баратканын Алмазбек Атамбаев сезип жатат. Атүгүл кийинки учурда парламенттеги президентке таандык КСДП фракциясына Атамбаев жана аны жандаган жакын чөйрөсүнүн тили өтпөй, мурунку таасири азайып, фракциянын кадамдары чар жайыттанып баратканы көрүнүп турат. Мына ушул себептен ал КСДП фракциясынын 3/2 бөлүгүн толук кандуу тазалап, өз оюн тартынбай айта билген көз карандысыз, кылган ишине, айткан сөзүнө жеке жоопкерчилик ала билген депутаттардан арылып, ал үчүн бүтүндөй парламентти таратып жиберүүгө даяр турат. Андан соң президенттин баш аягы жок бири-бирине эп келбеген бирөөнү мазактаган, шылдыңдаган билдирүүлөрүн кайра-кайра ууга берип, жалпы эл көнө түшкөнүн айткан Өмүрбек Текебаев бул нерсенин бардыгын көрүп турган депутаттар ачык айта албаса дагы ичинен кыйналып жүрүшөт болуш керек дейт. Кыргыз Республикасынын конституциясында жогорку кеңештин ролунун өзгөчөлүгү таамай көргөзүлгөн. Образдуу айтканда, бул орган баарына макул деп көзүн алактатып коркуп отура берген жогорку бийлик бутак эмес. Айтарга сөзү бар, алысты көрө билчү өткүр көзү бар орган экенин баш мыйзамдагы парламенттик укуктарды жакшылап окусаңыздар, баамдайсыздар. Сапаттуу акыйкат мамлекеттик башкарууну, коомдук бийликти, стабилдүүлүктү камсыздап турганда жогорку кеңештин мыйзамдык мүмкүнчүлүгү чоң. Жогорку кеңештин таркатышы керек деген бул биринчи кезекте бийликти менчиктеп, узурпация кылып алууга болгон аракет экендигин ачык айтам деген Атамекен фракциясынын лидери Алмазбек Атамбаев референдум кылар алдында мен премьер болбойм, спикер дагы болбойм деген сөзү өзгөрүлүп, мен саясатта калам дегенинен байкаса болот дейт. Жогорку кеңеш тараса, жаңы шайлоолордун күнү расмий аныкталса, анда эле оңдой берди болуп, алаканын ушулаган президент өз кызматын мөөнөтүнө мурда токтотуп, парламенттик шайлоолорго КСДПнын лидери катары кирип барууга ашыгып турган чагы. Атамбаевдин ээлегени премьер-министрлик кызмат. Мына ушуну мурда эле эске алып, шашып-пушуп өткөрүлгөн референдумдагы конституцияда өкмөт башчынын укуктары кыйла кеңейтилип, президенттин укуктары өтө чектелген. Атамбаев премьер-министр болуп туруп деле иш жүзүндө бардык бийликти колуна мыкчыган толук кандуу президент катары Кыргызстандын тарыхында калууну каалап жатат. Жогорудагыдай жылмакай процедураны ишке ашыруу механизмдери дагы кайрылууда так жазылган. Парламент тарап президент кызматына мөөнөтсүз кеткен соң, мамлекет башчысынын милдетин аткаруу учурдагы президенттин көзү менен тең айланган азыркы премьер-министрге жүктөлөт. Атамбаевдин президенттик кызматын мөөнөтсүз токтоткону өзүнөн кийинки мураскерге чоң мүмкүнчүлүктөрдү берип, президенттик шайлоого катышам деп чамынып турган башка талапкерлердин даярдыктарына да, алардын потенциалына да чоң сокку урулат. Эл өткөн парламенттик шайлоолордо өз добуштарын берип, 2020-жылга чейин шайладык деп эсептеген парламент таркачу болсо, Атамбаевдин административдик ресурсу жана анын чөйрөсү ого бетер күчтөнүп, бийлик бутактарындагы балансты көзүнө илип да койбой, өзүмдү өзүм билем, өтүгүмдү төргөлөм деген жүрүш менен керек болсо кол бала премьер-министрге да жүгөн салынып, аны каалаган жагына өздөрү каалагандай иштетишет. Атамбаев өлкө келечеги үчүн эң маанилүү шайлоо убагында өлкөнү атайылап парламентсиз, президентсиз калтырып, бир сөз менен айтканда Кыргыз Республикасынын мамлекет катары жетимсиреткени жатат. Президент Алмазбек Атамбаев жеке каалоосун жогорку коюшу, өзүн гана ойлогон дымагы кыргыз мамлекетин акыры жоготуп тына турган жолду көздөй бет алды дейт Өмүрбек Текебаев.
Жеке бийлигин сактап калуунун аргасын ойлоп, мамлекеттик түзүлүштө биротоло тындым кыла турган жолду тандап, мамлекетти туруктуу башкаруунун, коомдук саясий туруктуулуктун кепили болгон жогорку кеңеште таркатууга бел байлаган президенттин мындай кадамына жол бербөөгө, парламенттин таркашына каршы чыгууга баарыңарды чакырам. Бийликтен кетип жаткан кетерман президенттин психологиясы, кокус бийлик колунан чыгып кетсе, азыркы саясатчылардын баарын кайдадыр тарыхый белгисиздикке карай өзү менен кошо ала кетем деген амалдуу сөз менен кооздолууда. Бирок мунун тереңинде бийликтен кеткиси келбеген каалоонун бар экендиги өтө коркунучтуу. Бир учадан бийликти ээлеп алганга аракет кылып жаткан мезгилде элдин ишенгени жалгыз гана жогорку кеңештин депутаттары. Ошондуктан ар бир депутат мамлекеттүүлүктү, демократияны сактап калууда элдин алдында, абийиринин алдында тарыхый миссиясын аткарууга аракет кылыш керек. Кыргыз Республикасынын конституциясына бир үңүлүп көрсөңүздөр, мамлекеттик башкарууда парламенттин ролу өзгөчө баскычка коюлуп, парламенттик башкаруу деген системага жол ачкан болчу. 2015 жылы элдик добуш аркылуу алган силердин ар бириңердин мандатыңарда ушулар 2020 жылга чейин депутат болсун деген карапайым калктын үмүтү, ишеними, каалоосу бар эле. Ал эми президент Алмазбек Атамбаевдин мандаты 2017 жылы акырына чыгат. Мына ушул себептен мамлекеттик башкаруунун мындан аркы туруктуулугунун толук жоопкерчилиги парламенттин мойнунда. Президенттик шайлоону качан өткөрүүнү, аны уюштурууну бийликтен кетип жаткан президент эмес, бул укуктук вазифа башынан бери эле парламенттик экенине Жогорку Кеңеш терең маани берүүсү керек. Жогорку Кеңеш ошол милдетин оозунан жулдуруп, Атамбаевдин кайсы айда, кайсы күнү президенттик шайлоо өтөөрүн жарыялашы бийликти узурпациялоо болуп эсептелет. Жеке мени коргоону башкы максат кылбай, эң оболу мамлекетти, Кыргызстандын элинин кызыкчылыгын коргоону туутутуп, жалпы эл шайлаган жогорку органдын мыйзамдык кадрын, статусун татыктуу сактаган үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине терең урматымды билдирип коюуга уруксат этиңиздер деп аяктайт оппозиция лидеринин кайрылуусу.